Ажистердин айтымында дарбыздын курамындагы нитраттын өлчөмү 75'ten ашпашы керек. Андан аркысына сатууга тыюу салынат. Анткени 75'ten жогорку көрсөткүч уулануга алып келет. Ал эми көп жесе рак ооруларын чакырат. Бирок мурдагы жылдары 150'den ашык көрсөткүч менен сатып жаткан фактылар ачыкталган. Ош шаарынын базарларында Тажикстандан, Өзбекстандан жана Шамалсайдан келген дарбыздар сатылып жатат. Биз азыр Ош шаардык фитосанитардык жана ветеринардык инспекциясы менен биргеликте алардын курамындагы нитраттын өлчөмүн текшерип көрүүнү туура көрдүк. Биз ар тараптан келген дарбыздарды текшерип көрдүк. Мында басымдуу Өзбекстандан жана Тажикстандан келген мөмө жемиштер экен. Өзгөчө Тажикстандан келген дарбыздагы нитраттын өлчөмү 90'го чейин жеткен учур катталды. Мындан улам дарбыздарды экинчи этапта лабораториядан текшерип көрүү зарылчылыгы келип чыкты. Анын жыйынтыгы менен гана сатуудан алынат. Себеп дегенде ал жерде стационарный болуп аябай аппаратуралары күчтүү. Ошондуктан биз мүмкүн болушунча лабораторияга жеткизип, ал жактан текшерткенге аракет кылабыз. Ошондой эле Тажикстандан келген коондорда күмөндүүлүк жаратты. Коондогу нитрат 90'го чейин болушу керек. Мында 120'ны көрсөттү. Бул 123'тү. Булда незначительный деп өзү айтып атат. 119. Мына 119. Ал эми Өзбекстандан келген айрым дарбыздардын нитраты нормадан ашып 77-78'ди көрсөтүп жатты. Соодагерлер болсо азыр базардан дарысыз витаминдерге бай дарбызды табуу кыйын экенин айтат. Анткени алар июль айынан тарта сатыкка чыгат. Нитратчы, мисалы, бул дарбыз эккен адамчы, бар азот жейти. Жей койбойт. Азотсуз пышпайт дарбыз. Мисалы, болбоду 1 гектарга мен болбоду деген 5 күнө дарс алат. Базар ичинде көпчүлүгү коңшу өлкөлөрдөн келген дарбыздар экен. Биз бир гана жерден Шамалдысай дарбызын таптык. Андагы нитраттын өлчөмү 56'ны көрсөттү. Адистер бул жакшы көрсөткүч экенин белгилешти. Базарды айланып кыдырып жүрүп, биз акыры идеалдуу дарбызды таптык. Бул өзүбүздүн Шамалдысайдын дарбыздары болуп чыкты. Өзбекстандан, Тажикстандан келген дарбыздардын көбүнүн эле нитратынын өлчөмү 90 жана 60'тан жогоруну көрсөтүп жатты. Ал эми Шамалсайдын дарбыздарынын нитраты 56'ны көрсөттү. Бул эң жакшы көрсөткүч жана витаминдерге бай экендигин билдирет. Аябай нормада жесе болот. Витамини көп дарбыз, өзүбүздүн дарбыздар жакшы. Бирок баасында айырма бар. Учурда Оштогу базарларда Кыргызстанда өстүрүлгөн дарбыздар килограммы 25 сомдон сатылып жатат. Өзбекстан жана Тажикстандан келгендер сырттан импортолгонуна карабай 18 сомдон арзаныраак баада сатылып жатыптыр. Кадимкилерге көрөт, башта 15-20 күн болуп калды. Акыркылары, Тажиктин акыркы дарбыздары келип атат уже. Сатылып жаткан дарбыз коондордун нитраты күмөн жараткандыктан аларды фитосанитария кызматы лабораторияга алды. Андагы жыйынтыктар терс чыкса, базарлардагы бардык сатылып жаткан дарбыз коондор чекеден текшерүүгө алынарын билдиришти. Сыдыра-сыдыра ар бир текшеренге биз физический успет этпейбиз ачын айтканда, но отборочный текшерип, эгер жогору көбүрөөк чыгып кете турган болсо, анда сыдыра текшеренге туура келет. Дыйкандар болсо табигый, органикалык жер семирткичтер менен бышырылган дарбызды айырмалай билүү, сатып аларда туура тандоо жүргүзүү кыйын эмес экендигин айтышат. Мына тамырлары, ак тамыр болот, дарс алып койсочу. Мына көңгө бышкандар мына деп кызарып турат да. Буларга дары жейт эми 200 кило 100 кило дары жейт мына. Эмне деген булар эгип коет мына. Жогоруда айтылгандай дарбыз коондору лабораторияда текшерилип жатат. Эми келерки аптанын биринчи күнүндө анын жыйынтыктары чыгары менен так маалыматты жеткирүүгө даярбыз. Анткени тамак аш коопсуздугу жана коомчулуктун ден соолугу биринчи орунда. Розакматжан кызы Мирзат Нууманов 7-канал Ош.